Сытмачыгы башоору кургак жөтөл табиттин жоктугу бул аты жаман коронавирустун белгилери. Учурда бул белги ар бир 10-чу адамда катталып жаткан айтылууда. Муну менен катар пневмония деген дарыгерлердин аныктамасын алгандар дагы көбөйгөн. Бирок адистер өпкөнүн жабыркашы деген аныктаманы так эле коронавирус экендигин эскертип жатышат. Мына описание. Описаниялар. Мамамдын бирге барып тарттык жаңы эле. Пневмония деп. Кусуп атат уже. Демалбай жатат. Бир да больница албай атат. Бир да больница албай атат. 118-ти келбей атат, албай атат. Илдеттин Кыргызстанга келгенине бир нече ай өттү. Башында жуктургандар аз санда болуп, оору көзөмөлгө алынган эле. Ал арада карантин киргизилип, жарандардын кыймылы чектелген. Бул убакыт аралыгында оору басаңдаган болчу. Экинчи толкуну күз айында болот деп болжолдонгон илдеттин толкуну учурда күч алып жатат. Эл көп токтолчу жерлердин бардыгын жабыш керек. Ошол жетекчилик базардын ээлерине заставить этиш керек. Санитарный нормага алып келгиле айланайындар. Сатуучулар биринен бири бир илгерки мурдагы эле боюнча турсун да 1,5-2 метр арасында алуучуларды дагы ошо 1 метр 2 метрдин арасында. Маскаларды мына чыгара баштаптыр, маскаларды алмаштырып туруш керек. Ооруган кишилерге тез жардам бардыгына жетишине эми мүмкүнчүлүгүбүз чектелүү да. Оору көзөмөлдөн чыкты, сандар күндөн күнгө өсүп жатат. Бүгүн Кыргызстанда дагы 309 кишиден коронавирус аныкталды. Алардын 43 медицина кызматкерлери. Аймактар боюнча бөлүп карасак, Бишкек шаары 118, Чүй облусу 23, Ош шаары 94, Ош облусу 39, Нарын облусу 5, Жалабат облусу 19, Ысык Көл облусу 5, Талас облусу 3, Баткен облусу 3. 3 бейтап бир күндө каза болду. Ал Ош облусу орканасында үзүлгөн 51 жаштагы тургун. Экинчи бейтап Аксы райондук орканасында дарыланып жаткан 74 жашта. Ал эми дагы бир бейтап 76 жаштагы киши Жалал-Абад облусундагы ооруканада көз жумган. Жалпысынан республика боюнча 46 учур катталды. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ошол каза болгон бейтаптардын үй бүлөлөрүнө, жакындарына көңүл айтам. Жалал-Абад облусунда каза болгон 76 жаштагы бейтаптын уулу аталган оорудан 16 июнда каза болгон. Ал ооруну Бишкек шаарындагы базарлардын биринде мөмө жемиш сатып иштеп жүргөн учурда жуктуруп алган. 11 июнда Жалал-Абадка Куран окутууга келгенде илдеттин белгилери байкалып, оор абалда облустук ооруканага түшкөн. Медиктердин аракетине карабастан каза болгон. Саламаттыкты сактоо министринин айтымында ал өз алдынча дарыланып жүрүп илдетти күчөтүп жиберген. Маркум ооруну жакындарына дагы жоктурган. Жигитте. Ассаламу алейкум. Алейкум. Абайлагыла, абайлагыла. Это страшно. Страшная болезнь, кажется. Так что абайлагыла. Ооруну чектөөгө мүмкүн болбой калды. Бишкек шаарында тез жардамга кайрылгандардын саны кескин түрдө көбөйдү. Бул министрлик тараптан ачык айтылбаганы менен тынчсызданган эл социалдык тармактар аркылуу кайрылып башташты. Элдер массалык түрдө ооруй баштаган, өпкөсү ооругандардын белгилери менен коронавирустун симптомдору дал келип жатат. Кырдаал кыйындашты. Скорыйдагы врачтардын айтканына караганда, баягы өздөрүнөн шекшип эле чакырып аткандар болуп атат. Температурасы жок, тамагы кырылдап калса, муздак суу ичип алса, же болбосо жөтөлүп калса, же кичине мурду шырылдап калса деле суук тийип. Азыр кондиционерди иштейт бардык жерде. Ошолорду чакыруу болуп, өзүнөн өзү баягындай мындай шекшинүү эле. Ошонун эсебинен вызов абдан көп болот. Азыркы вызовко прием кылып отурган диспетчерлердин бардыгын жакшы даярдыктан өткөрүш керек биринчиден. Экинчиден МЧС. Психологический служба мол 118 менен кошо иштеш керек. Ошол жерде кыздарга түшүндүрүп айтып берсин. Кыздар жаналарды кандай сураш керек экенин. Эмне болуп атасың? Кантип атасың? Момундай кылдып консультация бере тургандай болуш керек. Бардыгын эле чыга берсе каяктан скорояга жетмек эле. Ошон үчүн мына 118 кызматын жакшылап карап туруп кайрадан уюштуруш керек. Оору улуу курактагыларга же өнөкөт оорусу барларга жугары төгүнгө чыкты. Президенттик аппараттын жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү жана жогорку кеңештин депутаттары дагы бул илдет менен алпурушуп жатат. Бүгүн президенттик аппараттын башчысы Досалы Исиналиевтен дагы илдет аныкталып калды. Бул учурда ар бир жаран өз жанынын жоопкерчилигин алып сактануу гана зарыл болуп калды.
Ош шаарында кырдаалга жараша алдын алуу иштери башталды. Талаш шартында 60 шатыр тегилген. Бул жерде тест тапшыргандан баштап, дарыланууга чейин бардык шарттар түзүлгөн. Эгерде бейтаптын абалы оорлошуп, же болбосо кошумча аппаратты талап кыла турган болсо, анда кызыл зонага жайгаштырылат. Адистердин айтымында бул жайда талаш шартында операцияда жасаганга мүмкүнчүлүк бар. Ош шаарында кырдаал курчуп же болбосо эпидемиологиялык абал көзөмөлдөн чыгып кете турган болсо, 240 орунга ылайыкташкан жай ишке кирет. Ош шаарында дагы элде тездик менен жайылып жатат. Бир күндө 94 жаран шаар ичинде катталды. Шаардык мэриянын кызматкерлеринин 4 дагы элдепти жуктуруп алганы белгилүү болду. Жаштар анализ алып атып өлөшү, акыбалыңыз оор экенин азыр скорый алып деп больницага барып жаткырышты. Ошо 3 күн аяга кыйын болду. Азыр жакшы. Азыр баары ошо айтып атышат. Сиз ар дайым масканы түшүрбөйт болчуңуз, антисептик дайым колдончуңуз деп. Мен ар дайым колдонуп болчумун. Жок, кайсы жерден кантип чыгызып алдым мен да ушу эч ишеминдай өзүмө ишенбедим да каерден экен депчи. Чайканага баргандагы ушу чай ичкен жерлерге көп адам отурган жерлерге барып калган учурлар болгон арасында. Маскага чыксам эч кимде маска жок, базарга барсам маска жок, антисептикти колдонушпайт, кафелерге барсаң баардыгы 10-6 7 отургандар топтолуп алышып сыртка чыгып ойноп келгендер толтуралып атат да. Ошодон ушундай көбөйүп кетип атат да. Ошон үчүн мен чыккат элем ушу элдин баарын ушу ушунча тартип чыкташ керек. Азыр акыбал оор, анан мындай жеңил өткөндү жеңил өтүп атат, оорго оор болуп атат, кыйын экен жок, оор болгондоруна кыйын экен. Жаңы учурлар көп катталып атат. Бирок бул жерде бир эле маселе бар, ар бир жаран өзүнө чектеш керек. Бул жерде сөзсүз мэриядан же укук коргоо органдан барган күтпөй, ар ким өзүн өзү чектеш керек. Буга ишенбейм деп жанагында отура берсе, бул оору келип калышы мүмкүн. Бул өзүнүн үй бүлөсүнө, жакындарына, өзүнүн дагы ден соолугуна кооптуу да. Массалык түрдө катталып ага каршы күрөшкөн дарыгерлердин дагы шайоодо. Эмаларга дагы кошумча күч зарыл болуп турат. Өздөрү дагы илдетти көп жуктуруп жатышат. Бериш керек, башка айлабыз жок да. Мүмкүнчүлүк болушунча жаңы врачтарды привлекать этиш керек. Врачтар билип туруп, канчалык сактанган менен баары бир жугузуп алып атышпайбы? Ошонун себептерин изилдеш керек, анализ жасаш керек. Ооруган кишилерден кайсыл жерден кандай көп чыкты? Азыр контакт ким менен кайсыл жерде болгон 300 кишиникин табыш өтө кыйын. Көп ушул жагынан бир аналитический работаны жүргүзгөн учёныйларды привлекать этип, ушул түшүнүгү тереңирээк врачтар да көп да, мурунку окуган, кийинки окугандардын арасында иммунный система деген түшүнүк бар. Иммунологдорду лабораторияга ошол кишилерди жетекчилигине анализ жасаш үчүн эми лаборанттар текшерип жасай беришет, барбы жокпу деп. Коронавируска каршы ыкчам штабтын жыйынында сүйлөп жатып, Боронов чектөөгө барбаш үчүн колунан келген аракеттерин жасай турганын белгиледи. Абал учурда Бишкекте жана Оштой чүйдө начарлады. Больничный койкаларды көбөйтүү боюнча бүт бардык республика боюнча иш-чараларды жүргүзүү боюнча особенно Бишкек шаары, Ош шаары, Ош областы, Чүй областы. Бишкекте эгерде нагрузка көбөйүп кетсе, Чүйгө чыгарабыз. Ушуга даяр болуңуздар. Болду орун. Кандай толуу мүмкүн? Төрт больной алмай турган. Кандай толуу мүмкүн? Орунун чекке жеткени Казакстанда дагы байкалууда. Илдет менен ооругандардын саны кескин түрдө көбөйгөн. Сасык тому Орбидагы жашоочулардын арасында көп жайылып баштаган. Ушул тапта бейтапканада орундуктар жетишсиз, ал эми тез жардам кызматына кезек күтүп жатышат. Коронавирус. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бакчы Расылбек уулу, 7-канал жумалык үчүн.